Саламатсыз дарбы. Анда эмесе келиңиздер. Биздин үйгө куш келипсиздер. Бул биздин үйүбүз көрүп тургандай, бул короо абдан кенен, балдарга да абдан ыңгайлуу. Жайында дегиле күн жылыган учурда тим эле ушул жерден топурап кечпейт. Үй жөнүндө бир аз айта кетсем, мындан 5 жыл мурун 2011-12 жылдары салганбыз. Ошондон бери бул жерде жашап келе жатабыз. Өзіңіздер көріп тұрғандай, баяғы біздің музыка жүрегіндегі ұшу біраз болса дағы баяғы сыйынуктана тұрған жеріміз деп қойсам болады да. Себебі бұл жерде көріп тұрасыздар, дипломдор бір топ. Мұндан бұл жерге батпағандары да бар да. Баяғы таңдап тұрып еле іліп қойғанбыз. Андан тышқары бұл жерде аспаптар тұрады. Музыка деген негізі адам кийинчерээк баягы чыгып калды го музыка терапия депчи. Анын саары бул нерсе деле бекер чыкпаса керек. Баягы жан дүйнөнү дарылайт, тазалайт. Эми пианинодон чынында мисалы кыякта эгер күнүгө ойносом пианинодон күнүгө ойнобойм. Ошол себептен азыр эстегенимди ойноп көрөйүн эстеп. Бул болсо өзүңүздөр көрүп тургандай биздин конок бөлмөбүз. Баягы көптөгөн жакшылыктар ушул жерден өтөт, конокту ушул жерден тособуз. Бул жерде дайыма жакшылыктар болуп турат. Буюрса боло берсин дагы. Анан бир аз токтоло кетсем, бул столдорубуз кадимки абдан жакшы бышык столдор көп болду. Бирок ошентсе деле ушу жапжаңы ойдон турат да. Анан стулдарыбыз булар жаңы, себеби улам баягы жаңылап турбасак болбойт дегендей. Люстрабыз былтыр алдык, былтыр кышында алдык. Издеп жүрүп абдан көп издедик. Жана көптөгөн магазиндерди кыдырдык. Анан көңүлгө эмнегедир жакпай, улам издей берип, издей берип. Анан эң жаккан ушул болду да. Мага абдан жакты. Мамы экөөбүз абдан издедик. Анан ушуну жагып мага жаккандыктан аябай туруп алдым да. Ушуну эле алалычы. Андан жакты мага деп. Буюрса алып келсек үйгө, үйдөгүлөргө баарына жакты. Мунун баасы 45 000 болду. Бул картина дагы белекке келген. Көп болду буга дагы, буюрса жакшы турат бул дагы. Анан дивандарыбыз деле баягы баарын ушул үйгө көчүп келгенде жаңы ылайыктап заказ кылып алганбыз да. Гүлдөрдү да байкасаңыздар керек. Бул гүлдөрдү апам өстүрөт. Анан дагы бир мактанып кетсем болот, апамдын колунан кандай гана гүл болбосун баардыгы гүлдөйт да. Өзүңүздөр байкасаңыздар керек, көптөгөн гүлдөр баардыгы эле гүлдөп турушат да. Анан чынында биз дагы аябай таң калып, баягы туугандар болуп баарыбыз чогуу калганда суктана беришет, кошуналар келгенде баягы дагы көп ушул жерге киши келгенде эле баардыгы ушу гүлгө кызыгышып эле гүлдөн кичине алып кетип эле берчи, биз дагы сонун гүлдөр экен барып өстүрөлү дешет. Анан кээде ушу туугандар баягы алып кеткенде күлүшөт да, баягы сиздин эле гүлүңүздөн алып кеттик эле, бирок үйгө барсак өспөй койду депчи. Бул болсо биздин экинчи этаж, баягы биздин уктоочу бөлмөлөр. Бул жерде эс алуучу бөлмөлөр. Бул жерде да көргөн, өзүңүздөр көргөндөй гүлүбүз бар бул жерде да чоң. Бул болсо
Уктоочу бөлмө биздин балдардын бул жерде балдардын жаткан жерлери эки жакта жатат. Бирөө астында, бирөө үстүндө атайын баягы көп место ээлебесин деп атайын ушундай кровать алганбыз да. Жер баягы биздин бөлмөдө атпайм, анан бул жактан дагы квартира алганбыз да. Ушу үчүнчү этаждан тушубузда да, анан балдар жатканда эле же ушул жерде жүргөндө эле мына биздин үй. Анан кызым болсо бул жерде баягы строительдер кээде болот го, выходной болуп калат, анан кээде келип иштешет, анан выходной болуп калса эле сарсанып булар эмнеге иштебей атат, эмне үчүн биздин үйдү салбай атат, ошону деришет да. Бул болсо шкаф, бул дагы мага абдан жакын жана көп убактымдын көп өткөргөн жерлердин бири. Себеби эми аял киши болгондон кийин улам бирин аласың, тигин аласың, муну аласың дегендейчи. Менин баягы концерттик формаларым илинген жерлер десем болот да. Бул жерден атайын бул шкафтарды да заказ менен кылганбыз. Себеби формалар эми бүт эле көйнөктөр узун да, анан атайын формаларга ушул жерге ыңгайлуу болсун деп бергенбиз да. Узун бырышпай тургандай баягы келип эле илип койгонго, антпесе эми концерттер күнүгө болот, анан күнүгө келип эле баягы бүктөлүп эме күнүгө үтүктөй бербей, мисалы үчүнчү, ыңгайлуу болот да. Формалар да жакшы турат, эч кандай сапатын кетирбейт, бырышпайт дегендей. Бул менин жакшы көргөн көйнөктөрүмдүн бири. Бүгүнкү күнү абдан көп кийем ушул көйнөктү, аябай ыңгайлуу да, өзүмө да жагат. Көптөгөн концерттерге кийем. Андан тышкары бул жерде көп эле мындай кыргызча кийимдер көп, мындай кыргызча кийимдер бар. Андан тышкары мынакей бул формам дагы өзүмө жагат, мындай ыңгайлуу да, жеңил да, баягы кийгенге дагы ыңгайлуу. Кээ бирөөнүн мисалы үчүн кечке оролуп анан биягын мындай оңдонуп ушундай болот эмес, бул болсо жеңил көйнөк кийип туруп эле муну кийип алсам болот. Муну бул өзүнчө, муну өзүнчө дагы башка мисалы бир кара кийим кийип туруп эле жөнөкөй кара көйнөктөр болот эмеспи, кара же балким башка цветте анан үстүнөн кийип алсаң абдан жакшы көрүнөт да. Анан бул жерде баш кийимдерим бар. Бул инимдин бөлмөсү. Бул жерде комуздары, бул жерде ар кандай да, эми баягы кээ бирөө жаңы, кээ бирөө эски, мурунку комуздар. Бул атамдын комузу. Мен кичинекей кезде 6 жашымда атаман ушул комузда чертип үйрөнгөм да. Анан кийинчерээк анан улам комуздарыбыз көбөйүп, муну алып, муну алып отуруп анан көбөйүп калды. Дагы бар, иним сабакта да, анан ошо сабактарын алып кеткен комуздары бар. Анан чынында ар бирин өзүнүн бир тарыхы бар, ар бири өтө бизге маанилүү. Бул болсо тренажерка деп коебузбу, ошол иним бул жерден машыгат. Көптөгөн залдарга барып жүрдү, анан кийин ата энем ыңгайлуу болсун деп үйгө атайын орноштуруп берген. Чынында абдан ыңгайлуу экен. Келип биз дагы ушул жерден кээде машыгып калабыз. Бул болсо уктоочу бөлмө. Бул баардыгы тең ушул заказ менен да келген. Шкафтар дагы, дивандар дагы баягы сапаттуу, ыңгайлуу, эс алганга абдан жакшы да. Матрастарынан бери баардык жагын мындайча айтканда эске алып заказ берип, анан бул жерде мындай велосипед да бар. Баягы адам баласы өзү дайыма формада кармап жүрүш үчүн спорт менен машыгып туруш керек да, анан спорт залдарга кээде убакыт болбойт чынында баргангачы. Убакыт болбойчу дагы, ар кандай бир шарттар болуп калышы мүмкүн, анан муну үйгө алып эле үйдөн ушу менен машыгып турган бул өтө ыңгайлуу экен да. Формаңды да кармап жүрөсүң, ден соолукка да пайдалуу дегендейчи. Үйдөн ар кандай баягы курулган тамактарды жейбиз, андан тышкары эт көп салып жейбиз. Эми нарындыктар этке жакын болот го, ошол себептен билбейм, эт салып
беш бармак кылып, камыр тамактарды балдар жакшы көрөт. Баарыбызды жакшы көрөбүз да. Негизи баягы тамакты күнүгө алмаштырып жейбиз да. Бир тамак тили кээ бирөө болот го, көп жасап коюп, мисалы орустар ушундай көп жасап койгондон кийин 2-3 күн турат го холодильнигиндечи, жана борщ сыяктуу тамактарчы, биз андай жок да эми. Күнүгө жаңы тамак жасап, атамдар да жаман көрөт. Кечеки тамак десе ичпейт да. Ошо эми келгиле эми тамагыбыз деле даяр болуп калды окшойт. Анда эмесе тамагыбыз дагы мына даяр болуп калды. Анда эмесе келиңиздер, тамагыбыз даамдуу болсун.